кийин статусу боюнча дагы эмне жыйын экенин белгиленген жок. Анткени себеби регламент, конституциялык бул мыйзам. Ошол регламент боюнча булардын иши аракет жасаш керек болчу. 3 күндөн кем эмес мурун документ түшүш керек. Документ түшкөндө протокол түшүш керек. А булар булардын түшүндүрмөлөрүн жазып коюптур да, анан баланчанчы протокол, түкүнчөнчү соглашение деп ссылка жасап коюп атат. Ал документтер кана дегенде эчтеке документ жок. Мына бүгүнкү күндө парламентке бир дагы документти көрсөтпөй мындай коомдук угумуш болгон бир жыйын өткөзүп атышат да. Коомдук угуу деп айтайын десе, азыр булар чечим кабыл алыш керек, президентке мындай жол ачып бериш керек да, ал барып тиги Мирзиёев менен кол коюп бергенге. А андай жыйын десе, канакей колубузда документ десе, эми мындай пикир алмашуу кылып атпайлыкпы деп туруп башта айлатып атышат да. Мына бүгүн сонун жыйын болду деп туруп залда бир эле ГКНБнын эле бир видеосун тартып атат. Эртең баарыбыздын беттерибизди мындай чаптайт дагы, мынакей коомдук угуу, жарандык коомдун өкүлдөрү, генералдар, бүт баары чогулуп келип атыптыр, угуп талкуулап туруп сонун эмесин берди деп туруп болгону 14 кишинин 9 отурат эмеде комитеттин мүчөлөрү. Ошонун 4-5 эле кол көтөрсө бул көпчүлүк болуп гана кете берет экен да. Бул бүгүнкү күндөгүчү Кыргызстандын кызыкчылыгын сатуу болбогондо анан эмне болсун? Түшүндүрүп кетейин, бүгүнкү күндө Кемпир-Абад суу сактагычтын алдындагы жер жөнүндө маселе болуп атат да. Бүгүнкү күнгө чейин көп жерлери биздики болуп, платинанын жарымы биздики болгон күнү дагы биз ошол жарым платинаны аякта деген тиги свет чыгарган ГЭСтер бар деп дагы аяка кире албайбыз. Биздин совместный болгон күнү да кире албай атабыз. А эртең булар границаны моундай кылып жылдырып алабыз дейт дагы, биз аяка курчо ойбойбуз, совместный сүйлөшүп алып туруп колдонобуз дейт. Эй, бүгүн жерлер биздики болуп турганда дагы бир пушечный выстрелга киргизбей атканда каалаганча сууну көтөрүп биздин Кара Суу шаарлар өзгөнүн көбү затоп болуп атканына карабай аларга баары бир бизге суу керек и все деп коюшат дагы. Ошону жасап атканда биз эчтеке жасай албаганы, алар чек араны бери жака чейин чыгарып ийгенден кийин биз чогуу колдонот экенбиз да.